Бүгүн биринчи май сотунда кайрадан Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөн Кулчотоновдун соттук отуруму биринчи май райондук сотунда уланды. Анда экс-президент Роза Отунбаева келип сүйлөп, сотко кайрылып адилеттүүлүктү талап кылды. Мен айта турган сөзүм мындай да, мен чын эле кетип атам коррупцияга, мен болбой каламын. Мен ойлойм, сот күбөсүз болбойт го, бир эле тараптын прокуратураны кам болбойт го мындай сот. Мына мен биз баарыбыз сыртта баарыбыз угуп атабыз, көрүп атабыз. Сиз жаш сот экенсиз. Өзүңүз председатель Верховного суда болуңуз бир күнү. Бирок мындай акыйкаттуу сот болуш керек да. Биз далайдан өткөнбүз. Биз бир жаңы турмуш үчүн күрөшкөнбүз. Анан биз ошондо мамындай сот болот деп эч качан ойлогон жокпуз. Ишти карап жаткан 1-май райондук сотунун судьясы адвокаттардын күбөлөрдү суроо боюнча өтүнүчүн канааттандырды. Ага ылайык сотко 40 ашуун күбө келип көрсөтмө берет. Күбөлөрдүн ичинде экс-президент Роза Отунбаева да бар. Мурдараак судья Айбек Улубердиев сотко күбө катары азыркы президент Алмаз Атамбаевди да чакыруу тууралуу өтүнүчүн четке каккан. Азырынча сот бул маселени карай элек. Ал эми экс-президент Роза Отунбаеванын айтымында көчөдөн келип чоң суммадагы акчаны алды деп айтып койсо эле камап салганы туура эмес дейт. Далили жок эле мамынтип соттуатса. Мени деле бүгүн бирөө келип көчөдө, ай мен ушу Отунбаевага 7 миллион берген 7 жыл мурун десе, анан сиз мени да соттоп мамынтип балдарга күчүн көрсөтүп отурабы? Андай болбойт да. Ал эми Ата Мекен партиясынын басма сөз катчысы Таалайгүл Токтокунованын айтымында 40 ашык сотто сурала турчу күбөлөрдөн сырткары мурдагы убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү келип УКМКнын Текебаев менен Чотоновко коюп жаткан доо күнөөлөрүн четке кагууга даяр экендигин билдиришкен. Кийин баягы Роза Осаковна келип свидетель катары суракка макулмун дегенден кийин сот анын мнениясын сурады да. Сыраса баягы ушу бүгүнкү күнгө чейин булар кандай гана өтүнүч болбосун каршы болуп аткан, а бүгүнкү өтүнүчүндө алар макул болуп, жок эми так макул болбосо дагы соттун кароосуна калтырды. Демек прокуратура ошол УКМКнын следствие жүрүп жаткандагы кемчиликтерин сезди, билди. Иштин материалдарында эч кандай бир далил жок экенин билип туруп, ошол сот кароосуна калтырды да. Айта кетсек, Ата Мекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев менен экс-министр Дүйшөн Кулчотонов Мегаком компаниясына байланыштуу коррупцияга айыпталып, 2017 жылдын февраль айында камакка алынган. Эскерте кетсек, бул иш боюнча кийинки сот отуруму 27 июнда саат 2:00 болмокчу. Азамат Айтбаев атайын Next телеканалы үчүн.